Азыр 29 000 сом карыз болуп калып, 19 000 сом карыз чыкты. Ошентип эле үйүндө розыск кылып барайын. Чет өлкөлүктөр эле, Бишкектин баарына келген болсо, үйүнө розыск. Мына, силердин үйүңө розыск болот. Мисалы, кантип чукуну дайындап керек да, анан ошону биринчи ачыш керек, анан кыймылдатпай алыш керек, правиласы ошол. Анан кийин мындай атып туруп, үч чүкөдөн бири кылып турупчу, мен жаңылып калам го, мындай кылып туруп. Илгери эле бүтчү эмеспи? Моундай кылып ойнош керек да. Анан могу, мисалы, 20 чүкө болсо, 10 чүкө неме экен да, 10 чүкөнү ажыратып алсаң, тиги сен уткан болуп каласың да. А эгер ага жетпей калса, жанагы чакмак сыяктуу болуп калат. Эмне буюм болсо дагы, мага элдерден пул төлөңүз. Эски болсо. Монтип ойнойт. Эң негизги Эски керек. Эң негизгиси, туш кийиздин бир бөлүгү болсо деле, көңгө жактан жапкан кийиздин калдыгы болсо деле. Ооба. Кыйын ойнойсуз го, а тийбей кал. Эски. Супер, Мен ойноп супер. көрөйүн. Бала кез. Три. Ата бер. Ии, ошо. Бериңиз. Асты деген ошо. Окшошторун эле ата бер, анан жеңип аласың. А, тийип калды. Жок, ата берейин. Эми ата бер. Азыр ата бер. Үйрөнгүп жок. Мен көп, биз көп ойноп атыппыз, мен чоңоюп атыппыз. Үчтөн алат да. Үчтөн аласың, анан неме. Свет жок, анан ушундай менен ойночубуз да. Жок, бул жакшы да, даана колдон. Мына, ажыраган алды. Эркек бала чүкөнү түптү сатат. Ажыратып кетсең, абдан жакшы. Болду, кетип калдым.